Достор, мынакей Кожомкул атабыздын өткөн кылымдагы кийимдери. Муну эч кимге кийгизгенге уруксат бербейт экен, бирок бул кылымда сизге уруксат беребиз деп эжекелерибиз, мынакей. Амый, таң бизге илейген элең болуп калат го бул. Ушуну кийип жүргөндө, байкадыңарбы? Тебетейин размерин көргүлө эми. Бизге вообще эле кичинекей баладай болуп калат турбайлыбы. Кожомкул атабыз болсо, мынакей, бияктан муну кармап туруңуз, 208 килограмм салмак болгон экен салмагы. Бою канча дедиңиз? 2 метр 36. 2 метр 36 сантиметр болгон экен. Мынаны, бул чепкен эмени көргүлө, чепкенди кийип алып, ушундайынан жүргөн экен да. Беш алкасы эле экен. Могу плечисин байкадыңарбы, могу плечини? Айланайын, мен жарымды. Дагы бир сиздерге бир өтө бир таң калыштуу нерсени көргөзөйүн. Могуну мындай кийгенде бизге бир бети туура келет экен. Негизи Кожомкул атабыз болсо, мына мондай шымды кийген экен, көрдүңөрбү? Бул дагы кыска. Дагы бир сиздерге бир өтө бир таң калыштуу нерсени көргөзөйүн. Могуну мындай кийгенде бизге бир бети туура келет экен. Негизи Кожомкул атабыз болсо, мына мондай шымды кийген экен, көрдүңөрбү? Бул дагы кыска болуп калчу экен, элестеткиле. 208 килограмм кишиге 2,36 бою, байкадыңарбы шымдын размерин? Мына ушундай киши менен бул кылымда мен тең элем деп өлүптүрмүнбү, бирок аракет кылса болот. Ал эми болсо үстүндөгү көйнөгү, байкадыңарбы? Свободный кийген көйнөгү могу. Менин тулку боюм бир болуп атат, шымын кошкондо болуп атат. Арасына чыккан да. Мынакей, көрдүңөрбү? Тарыхты билбей эл болбойт дейт. Тарыхты билишибиз керек баарыбыз.